Фермер айым ар бир таңда сааттын коңгуроосунан мурда ойгонот. Анткени короздун үнү күндүн чыгышын күтпөйт эмеспи. Фермер билгендей, мал багуу жөн гана жем суусун берип коюу эмес. Бул чыныгы илим. Уйларга көңүл буруп, алар менен сүйлөшүү да керек. Багуусу жакшы уй көп сүт берет деп айтышат. Кечкисин фермер сүт толгон бөтөлкөлөрдү карап, ошол күндөгү эмгегинин таттуу даамын татат. Анын бул эмгеги миңдеген адамдардын азыгы. Бул жолу ошол ары түйшүктүү, ары кызыктуу иш менен алектенген Гүлнур айым тууралуу кеп кылабыз. Бүгүн биз Сокулук районунун Жаңы-Пахта айылындагы Сапар байкенин фермасына келип отурабыз. Сапар байке жылкыларды, уйларды, ошондой эле койлорду багат. Сиздерди Сапар байкенин чарбачылыгы менен тааныштырабыз. Гүлнур эже, айтсаңыз, мал чарбасы менен алектенгениңиздерге канча убакыттын жүзү болуп калды? 1,5-2 жыл болуп калды. Ошончо убакыт болуп калды. Жакшы, жаман эмес буюрса. Аллага шүгүр. Мына фермаңыз ушунчалык чоң экен. Бул фермада жашоо кантип башталат? Күнүңүз кантип башталып, кечиңиз кантип кирет? Убактыңызды кантип бөлүштүрөсүз? Ушул тууралуу айтып берсеңиз. Фермада таң кадимкидей эле 4:30-5-те башталат. Багымдат 5 убакыт намазга байланган. Ошо багымдаттан кийин эле саганга чыгып кетебиз. Саган саалат, анан уйларды алып чыгып кетет. Уже 6:30-да молочниктер келет. Ошентип эле 5 убакыт намазга байланат. Гүлнур айым менен жолдошу 2 гектар жердеги чарбасын өздөрү көзөмөлдөп келишет. Алардын колунда 20дан ашык асыл тукум уй, 50 чакты кой жана 100гө жакын тоок бар. Ар бир жаныбар өзгөчө мамилени талап кыларын белгилеген фермер айым чарбадагы кызыктуу окуяларды айтып берди. Күнү кечин бир кызыктуу окуя айтып берейин да. Бир күнү кечинде малды сайын деп отурсам, тооктор уже коного кирген. Киргенде баары кирген. Бир корозго 10 тоок да. Анан тиги корозу карап турган экен күтүпчү. Тоок келди дагы, монтип корккон аялдар биз да кечип келгенде күйөөбүздүн көзүн карай албайбызго, ошентип эле карай албай чуркап кирип эле кокок деп эле кирип жатып калды. Короз тепкилеп алып кирип кетти. Кызыл камчы корозго. Кызыл камчы тепкилеп алып кирип кетти. Анан байкуш таяк жедиң дедим. Эми бул кечкиргенин байкабай кетти. Уйдун деле биз адамдар сыяктуу өзүнүн характери бар. Характерлери бар. Мындай взгляддарын, шок, ойноктугу болот. Ошого карап жактырып, кээде ачууңа тийген уйлар болот. Ошого карап өзүнө карап коюп коесуң. Ошо жакшы көрүп кое бересиң аттарды. Эң эрке уюңуз жөнүндө айтып берсеңиз, мисалы барбы ошондой өзгөчө мамиле кылганыңыз или же мүнөзү башкача уй ошол? Мүнөзү эми уйду деле балдарын бөлбөгөндөй эле ар биринин характери бар да. Өзүнө жараша характерлери бар. Анан уйларым ичинен бир келгенине канча болду? Бир 2-3 ай болуп калды келгенде эрке. Моника деп ат койгом. Моника. Өзү дагы Моника деп ат койгом. Келатканда эле эркелеп мөөрөп, бир башкача вниманияны талап кылат. Анан эркелетип койсоң, тим эле башкача эркелейт. Анан ошо өзгөчө ошону айтар элем, Мониканы. Бактылуу уй көп сүт берет деген кеп бар эмеспи? Ошол канчалык деңгээлде чын? Эми бул уй бактылуулугун айта албайт. Анан баягы уйдун сүтү оозунда дейт. Баягы тамакты көп жеген уй эле бактылуу болсо керек деп ойлойм. Чарбадагы түйшүк эч качан түгөнбөчүдөй. Таң эрте башталган иш кечке чейин уланат. Малга жем даярдап, тоютун берип, алдын тазалап, сугарып туруу зарыл. Ошол эле учурда үйдөгү тиричилик да бар. Азырынча жардамчысы жок болгондуктан бул милдеттердин баары жубайлардын мойнунда. Бирок алар эмгегинин үзүрүн, мээнети менен тапкан ырыскыны көргөндө чарчаганын унутуп, кубанычка бөлөнүп калышат. Гүлнур эженин уйсаап жаткан учуру. Гүлнур эже уйларды момундай атайын аппараттын жардамы менен сайт экен. Гүлнур эже, айтсаңыз, бир уйдан канча литр сүт аласыз? Ар уй өзүнүн породасына жараша сүт берет. Баары бир калыпта берет деп айта албайм. Уйдун сүтү оозунда дейт. Канча көп жесе ошончо сүттү көп берет. Эми максималдуу тургондо Галштин уйлары бар, как раз ушул уй эң көп сүт берет.
Булар баягы лактациясы өскөн кезде где-то 30-35 литрге чейин сүт берет. Каарманыбыз ушуну менен иш күнүн жыйынтыктайт. Фермерлик кылуу оңой эмес, бирок мээнет менен жасалган ар бир иштин өзүнө жараша ырахаты, берекеси болот. Фермерлер үчүн бул жөн гана күнүмдүк түйшүк эмес, үй бүлөсүнө ырыскы тартуулаган, жашоого дем берген чыныгы бакыт.